Мен 75-жылы келдим окшойт бул мектепке, если память не изменяет. 73тө бүттүм, 74 эме, я ошо точно 75-м году, 75-жылы ушу мектепке келдим. Прасковья Васильевна деген жакшы, Кыргызстандын отличницасы, отличник народного образования деп айтылчу да, ошол мугалимдин кол астында практика өтчүмүн да, өткөм № 5течи. Анан кийинчерээк ушул мектепке ал киши мектептен кетип, орду бош экен, ошонун ордуна келип калдым да. Бирөөлөр айтып, что есть вакантное место дегенден кийин, конкурс жарыялап, Ниязов агай чакырып калышты. Анан ошондо ошо конкурстан өттүм окшойт. Ошол жылдан баштап классный руководство да ошондо берилди. Выпускной класс как раз 9-жылы бүтүп атышыптыр. Бир жыл окуткандан кийин эле ошол классты класс жетекчи болуп чыгарылдым. Коллективге карасам, аябай күчтүү, жакшы коллектив экен. Орус тилдеринин арасында дагы көп, баары тең эле почти отличниктер экен. Көп мугалимдер, Полищук дагы, Логвиненко деген, көп жакшы, Фисенко деген, Маслова деген жакшынакай мугалимдердин арасында иштеп жүрдүм. Бул мектеп 1926-жылдан бери тарыхы бар. Эми эмне каалайм мектепке? Мектеп эч убакта картайбасын, дайыма жашай берсин, 100 жыл деген 200 жылга жетсин. Мугалимдер дагы билими өйдөлөнүп, жакшынакай балдарга жакшынакай билим берсе, это чоң салым балдарга дагы, турмушта дагы. Эми жакшы балдар келсин № 5ке, окуйм деген балдар келсин, чоң чоң адам болом деген балдар келсин. Баарыңарга тең ден соолук, узун өмүр, дайыма жакшылыкта жолугуп туралык.